Quanto é daquele homem que eu tive? Quem por ver se tem um quem por chocolate, ou vendar-te? Биздин үйдөн чыккыла деп кемпир келе урушчу. Чоңойгондо колунда жоктурго жардам берип кайрымдуулук менен алектенем деп тилин чулдураткан уул кыз болгону 5 жашта. Мындан туура 4 ай мурун жергиликтүү сайттардын бири оор жашоодо 5 баласын кучагына калкалып жашаган Нүргүл Бекиеванын күнүмдүк жашоосун чагылдырган болчу. Бул дал ошол Нүргүл айымдын 4-үнчү кызы. Бүгүндөн баштап булар эми үйдөн чыккыла деп эч ким айтпаса керек. Эмечи, бир жактан чыгып кеткенде силерге эмне кечке жашаган болот экенби деп. Эми бияктан силерде эч ким эчтеке дебейт, э? Бүгүнсе жакшы жашайсыңар, э? Бул жаңы үй биздин. Силердин жаңы, э? Чоңойгондо ким болосуң? Чоңойгондо эме жардам берген киши болом. Мага же жер же үй болсо жакшы болот эле. 5 балам менен эч ким квартира албайт экен мени. Эптеп эле үйлүү боло алсам, мага ошол эң чоң күч кубат берет эле. Жолдошу ишкиликтен айынан селсаяк болуп, өзгөгө эмес өзүнө кам көрө албаганын сезген Нүргүл Бекиева таштанды чогулткан жерден күнүмдүк тамак аш таап, балдардын курсагын тойгузуп жашап келген. Эптеп үйгө жетсем деп саргакшаган эненин тилеги бүгүнкү күндө орундалып отурат. Тагырагы Советбек Рустамбек уулунун жана Көмөктөш бол коомдук кайрымдуулук уюмунун колдоосу менен чакан, тыкан жана эң негизгиси жекеменчик үйгө жетип отурат. Нүргүл карындашыбызга мына үйдүн ключун берип атабыз, мына 4 түштүк. Ошол менен карындашым айта. Жакшы үйлөрдөн болсун, ал жолтой. Мына сизге тойдор болсун. Кызыл кеме. Мындан кийинки келечек мен деген Швеяда иштеп жүрсө, үйдө Швеяда иштеп балдарымды багам. Куда кааласа, Супер ТВ каналына терең ыраазычылык билдирем. Юсуп байкеге, Советбек байкеге, Советбек байкеге өмүр бою ыраазымын. 4 кыз бир эркек туу шартта өстүрүп жаткан Нүргүл Бекиеванын жашоосун социалдык тармактан көрүп калган жеке ишкер Советбек Рустамбек уулу дароо жардам берүүнүн жолун издеп 4 ай аралыгында башка дагы колдоочулардын жардамы менен Чүй облусунун Сокулук районуна караштуу Токбай айылына үй салып беришти. Ошол үйдү салып баштаганда жерди Көмөктөш бол фондунун жетекчиси Юсуп Сайфиев агабыз дароо бөлүп берген. Андан кийин бунун чатырын крышасына жыгач берди Эрмек деген жигитибиз. Жыгач ишкер жигит. Муну терезени Фархат Каныбек деген муну терезелерин ошо коюп берди. Анан калганын баардыгын өзүм каражатынан. Советбек Рустамбек уулу Нүргүлдүн үй бүлөсүнө үй курдуруп берүү үчүн жер тилкесин издеп баштаганда Көмөктөш бол коомдук кайрымдуулук фонду өзүнүн балансындагы 15 сотук жерден 5 сотук тилкесин бекер беришкен. Мына ушул Нүргүлдүн видеосу чыгып, анан Советбек байке мен үй салып берем эгер жер болсо деген ошол биздин фонддун балансында 15 сотук жер болчу. Ошонун 5 сотугун ушул Нүргүлгө бергенбиз. Мына үйдү тапшырып аткан аземинде турабыз. Үйдү салууга жалпы 650 000 сомдой акча каражаты кетсе, анын 200 000 Нүргүл Кадырбекованын 50 сом баракчасына кайрымдуу башка дагы жарандардан чогулган акча. Ал эми калганын Советбек Рустамбек уулу баштаган дагы башка 3-4 жеке ишкерлер колдоого алган. Ал эми Кудайдан тиленип жүрүп, өзүбүздүн үйүбүз болсо деген Нүргүл айым баардык колдоо көрсөткөндөргө ыраазычылык сөзүн аябай турган чагы. Бакытбек Болсонов, Бакыт Жапаров, Азия ТВ, Чүй облусу.